Ассалому алейкум, Каракол Лайф Ютуб каналынын көрөрмандары! Бүгүн 11 август 2024 жыл, Каракол мал базары. Биринчи ушу көпчүлүктөрдүн суранычы боюнча койлордон баштап берели. А, шефтер, козуларыңар канчадан экен? Баасын айтып коесуңарбы? 9дан. Канчадан берип атышат? Ургачы баары? Эркектер жанагы. Козу кочкорлор э? Ооба, бир эле кой бар. Койдун баасы канча? 14 сурап атат. 14. Канча тиш? Ачык көрүнөт. А мобу козулар кимдики? Я 8ден, үчөөнү 8ден деп атасыңар э? Канчадан берип атышат? Буларга канчадан берип атышат үчөөнү? Буга 9 деп аткан. Буларды 8ден берип атат. 8ден берип туруп, мал алып кетиш керек. 8ден бересиңер мобул экөөнү э, муну 9га э? Боло турган жери э. Козуларыңар канчадан экен? 10дон, 12ден. Курк канчадан болсо берели деп атасыңар? Вообще эле. Ошондо ал айткан баарын кошуп койчу. Мериностор сеникиби, иним? Кимдики? Билбейм. Козулар сеникиби? Канчадан деп атасың? 12. 12ден. Канчадан болсо бересиң? Берип көрөсүң. 8ден болбойт э? Жок. 24 миң. Жок, болбой. Бул мериностор силердики ооба? Канчадан деп атасыңар? 13төн. Канча тиш булар? Жок, канча тиш, возраст? 5. Канчадан берип атышат мериносторго? А кандай эле болот? Потологу? 12, 12,5. Жакшы. 12ден, 13төн болсо берип саласыңар, 12,5дан э. Козулар канчадан экен? 9дан. Канчадан болсо бересиңер? Бар боло турган жери эле 9 э. Мобу эки козу канчадан экен? Ия, 8. Канчадан болсо бересиңер? Берем 8. Боло турган жери ошолбу э? Мобу кой канча экен? 20. Канча тиш? Я. Канча тиш? Төрт тиш кой э? Төрт тиш го. Байланган же жайлоо? Жайлоо. Канча берип атышат? Бир эле жаңы. Болуш эле 20 э. Булчу меринос. А, шеф, мериносуңар канча экен? Мобул кочкор меринос экен, болор 15.